Ассалауму алейкум, амансыңарбы, агайын? А дегенде баарыңыздарга амандашып алайын. Жаңы жыл деген нерсенин тосчу келет алайын. Өлкөбүздүн могул бир кулпун түбөнөр сарайын. Кубанабыз жылынаңа, жаңы жылыбыз жылда келүүдө. Быйыл күтөбүз жылда келүүсүн, быйыл тосуп алдык элүүсүн. Жаңы жыл майрам келди деп баарыбыз жаркылдайбыз, тынбайбыз. Бири бирибизди куттуктап бийлейбиз да ырдайбыз. Ырдайбыз да бийлейбиз, ырдын түрүн иргейбиз. Бирок өмүрүбүз бир жылга өйдөлөгөнүн билбейбиз. Антсе дагы кубаныч, мына 80 жылдан бери карай, 90 жылдан бери карай толкунда ушул майрамды тосуп келет эл далай. Жаңы жылдын өзгөчө жаман эмес шааниси, жаңы жылдын да өзүнүн жакшы болот мааниси. Эмесең акындардын салты экен, жаңы жылды куттуктаба жамактап ырдап алчу экен. Мына арткы жакта режиссер мынабундай жаркыраган нерсени тагып койду баарына. Бирок жетекчибиз кеч келип жетпей калдың алдыга. Бирок таарынбайт окшойт ажагы. Эми жетекчи деген жетекчи, жетекчи билет эсепти. Мына Максат экөөбүз, карачы, микрофондо турабыз. Микрофонго байланып, ушундан кетпей айланып, ушунда кызмат кылабыз. Билбейм, эски системасынан экөөбүз качан чыгабыз. Ал алыны мына карачы, петличканың илиптир. Жаңы заманды билиптир. Аны сатып алганга көрсөң акчасы көп турбайбы? Акындардын жылдызы кассасы көп турбайбы? Экөөбүз качан, Максат иним, ушундай жаңылыктарга барабыз? Мынабу петличка дегенин качан сатып алабыз? Чоңдор деген ушинтип өнүгүп жатат, караңыз. Эмесе жаңы жылдык кичине тамашалап жатамын. Аалыдан сөз чыкса деп, агайын элдер күлсө деп, акындар айтышты деп, ушундай элдер айта жүрсө деп. Эми биз бир эле жолу ырдайбыз. Артында кезек келет аалыга, анан ответин береттир. Бирок агасына жаман дебестер. Эмесе жаңылыңыздарды куттуктап тамашаң айтсак, туугандар, ал жагы катаң эместир. Эмесең эски жыл жаман болгон жок, туугандар, жаман деп айтар ойлор жок. Бирок ак карасың аралаш, ал жагындан айтпай кетсек жарабас. Эмесе келе жаткан жылыбыз жакшы жыл болсун, туугандар, калкка кызмат кылыңыз. Жаңылыкта жаңы жылдан ушинтип жакшылык күтүп турубуз. Эмесең алакан чаап, кол чаап, аябастан мол чаап куттуктайбыз сиздердин, элим, кут болсун жаңы жылыңыз. Эки троллейбус, бир автобус жолго чыга калгандай, биз байланып ырдап берели, ал кең эркиндик колго алгандай. Агайын тууган эл журтка тамашаң айтты ар кандай. Амантай агам экөөбүз өң илгерки тоталитардык замандай. Алы кең ары бери баса бер ой, демократ дегендин элибиз ошол алгандай. Кара кийик. Каман жыл болгон жок элге жаман жыл. Аты каман болсо даң, өй, заты болдуң адал жыл, заты болду халал жыл. Буйруса, кара кийик каман жыл качып бара жаткандай, төркүлөгөн кемпирдей бир аз айтып бара жаткандай, тиштебейт да теппейт экен челип бара жаткандай, эшиктегиң ак кардай эрип бара жаткандай, кезегин ошол берсе экен чычкан жылга жазган бай. Ийгиликтерге жете эле жеңиштер болуп баргандай. Буйрусаң, чычкан жыл аман болсо экен, күнү түнүң иштенсин, ой, чычкандай болуп жалтанбай. Ала тоң атпай журтумаңың, Аллабыз берсин жакшылык, бар нерсенин тапшырып. Чыгандар чыксын кыргызга, кармаганын капшырып, күлүктөр чуркап берсе экен, кулагын ошолуң жапырып. Ала тоонун ичинде оомат келип орносун, ала тоонун булагың эч убакта тоңбосун. Кыйындар минип элим деп туйлатып чыксын жоргосун, кагылайын туугандар ырыстын тыйбай чоргосун. Берекелүү жыл болсун, баарынан ошол сыр болсун, кагылайын туугандар, укканың күйүң ыр болсун. Бүгүнкү күндө моминтип жаркырап турган салыбыз, элдин ошо шаңы деп дагы да бүгүн айтабыз. 3 күн ошол болот деп, элибиз келип толот деп, жүрөгүнө кошулуп алаканын согот деп кубанып турган чагыбыз. Сиздерди көрүп, туугандар, уланып турган чагыбыз. Агайын тууган, эл журтум, жаңы жылдын өзүндө кирели чогуу баарыбыз. Агайын тууган, эл журтта болбосун такыр жаңылыш. Атпай журттун ичинде ооматтуулар чыгышып, алдыны көздөй жылышып, нечен деген белести аша турган чак келди. 30 жыл элде жашадык, жасай турган чак келди. Кагылайын туугандар, кыргызга тоодой бак келди, кыргызга тоодой так келди. Ошол оомат дегенди оодарбай ошол жаштарга өткөрүп берсин улуулар, олтурган эне сулуулар. Муун деген муунду тууралап, дайым өстүрүп, урпакка ошол көндүрүп, төмүндүрер чак келди убагындан жөө жүрүп. Кагылайын туугандар, ооматтын чычкан жылы берсин деп тилекти кылдым ичинен. Андан адашпай ырдап берели жакшылыктын изинен. Келген элдин баардыгы кубаны турат жүзүнөн. Сиздерди көрө калганда акындар ырдап сүйүнгөн, сиздерди көрө калганда төгүлөм деп жүгүргөн. Айланып эле кетейин Амантай ага үнүнөн. Экөөбүз жылтырактын орондук режиссердун айтканын аткарып чыккан чагыбыз. Эминенин айтат деп, аалы бирдеме деп деп бир аз апкарып чыккан чагыбыз. Эми аалыга кезек берели, кол чабалы баарыбыз. Кагылайын туугандар, ой, эски жыл менен бек болуп, жаңы жылда кеп болуп, ар дайым бекем бир болсун жаныбыз. Амансыңарбы, калайык? Биринчи уруксаат сурап алалык. Моторум бар биякта, турбайбы мында карарып. Муну жапсам калат иштебей, силер уруксаат берсеңер, биз төштүң ачып алалык. Негизи төштүң ачып коюу таластыктарга жарашат. Бул экөө шаарга келген соң чё-то шаардык болуп баратат. Бирок шаардык десең, буларды түрүнөн кантип жарашат? Эми далилдеп деле берейин, жанына барып карасак. Мына бул кайсы жылы тигилген? Таң калып турам бүгүн мен. Токомдун доорундагы чапанга современный жылтырак илинген. Бу киши өткөн каманжыл, ал өзү айткандай каманжыл болгон жок, ырас жаман жыл. Мынабы болсо чычкан жыл, чычалап коюп алы кеч келди деп чыккан жыл. Экөөсү тең айбанда, а мен болсо буларды ала качып кетпесин деп мойнунан байлап алгам да. Бирок кээден ары бери качпасын, мен сахнага барганда кармай турчу, кичине жардам берип кишиге. Мынауну бериңиз, микрофонго жакын келиңиз, качып кетип калбаңыз, байлап коелу сени биз, эми тыпырабай жөнүңүз. А мен чын эле билебиз, современный балдарбыз, минтип петличка сатып алганбыз. А булар баягы аркандалган күлүктөй бир микрофонго айланып байланып калган күлүктөй бир темир стойкага байланып, а мен кааласам сол жакка, кааласам оң жакка басып алып ырдаймын, керек болсо жамбаштап жатып алып ырдаймын, кааласам чертпей комузду жөн эле сүйлөп алып ырдаймын, а кааласам кара жорго бийлеп алып ырдаймын. Мынабу чычкан тың экен, бул мага келер замат асылды, бул чындап эле чыр экен. Бу крыса деген тиш менен кырчып кетет арканды деген сөз деле чын экен. Бирок эл күлсүн деп жатамын, курбу курдаш кичине тең күлсүн деп жатамын. Айланайын, максатым өзүң болгонуң 36 жаштасың, килограмм весиң канча эле, жаштар бир аз салмак сактасын. Бирок кандай жолдо болбосун, максат деген нактакын, бир максатка алмашпайм жана эстрадниктердин пачкасын. Анткени ушу кишини көргөндө көргөндөй боло беремин илгерки Кокон хандыктын даткасын. Азырдан айтып атпайбы жалаң эски сөздөрдүн нактасын. Бирөөсү болсо улуураак, бирөөсү болсо сулуураак. Сол жагымды карасам токчулуктун белгиси, оң жагымды карасам жокчулуктун белгиси, сол жагымды карасам бар замандын белгиси, оң жагымды карасам тар замандын белгиси. Фигурасы келишкен, нормальный, өзүм эле окшойт эр киши. Муну айтып аткан себебим ачыгын айтып беремин. Билесиңер да, мен дагы Техастан болом дегеним. Эми жанатан бери карата эл күлсүн деп жатамын, курбу курдаш кошулуп тең күлсүн деп жатамын. Филармония жамааты, жашы да бар, кары бар, жалпы журту баары бар. Кара торуң аралаш, арасында сары бар. Аларга келип эркелеп ырырдаган алыңар. Өнөрпоздордун өнөрүн калдайган калкым кабыл ал. Өнөрдү сүйгөн адамдар, келиптирсиңер баарыңар. Оң жагың деле саясат, сол жагың деле саясат. Саясат деген сасык иш, кирген адам адашат. Өнөрдүн жолу башкадан, өнөрдүн жолу нактада. Өнөрдү сүйүп келгендер өздөрү дайым таптаза. Силер даң өнөрдү баалап келдиңер, кадырыңарды эл билер, курбу курдаш тең билер. А болбосо бу жерде концертин койгон силерге ырчылардын баарысы, жашы менен карысың, ар дайым сыйлап алышат. Силердей болгон калкыбыз өнөрдүн даамын таанытат. Өнөр деген бул өзү өнө турган нерсе экен. Ал эми. Эми саясат деген акыры өлө турган нерсе экен. Ошон үчүн калайык саясат деп ак үйдү көздөй чуркабай, мына маданият ордосуна келсе экен. Азыр эле карасам, Максат сонун кеп айтты: «Каман жылы, каман жыл, жаман жылы болгон жок, жакшы жыл болду», — деп айтат. Айланайын каманым, айтайын сөздүн нарагын: өзү ушунча жылдын ичинде бир миллионер таможникти чалганга кантип жарадың? Ошондо мен үмүтүм үзүп барамын. Мына бул чычкан жыл келди, буйруса, байлардын чирип жаткан байлыгын кемирген жылдан болсо экен. Кыйналып аткан кыргыз эл семирген жылдан болсо экен. Алакандай кыргыздар өскөн жылдан болсо экен. Бийиктикке, буйруса, жеткен жылдан болсо экен. Чечилбес чек араларды чечкен жылдан болсо экен. Анча мынча чоңдорду эзген жылдан болсо экен. Элдин күчү кандай экенин азыркы бийликтегилер сезген жылдан болсо экен. Эми жаңырган жаңы жылында ар бир үйүндө кыргыздын эчкиси туубай, улакты шыр эле чебич тууса экен. Ар бир кыргыз уулунун уйлары туубай, музоону шыр эле өгүз тууса экен. Жылда эле жалгыз туучу эле, быйыл жылкылар эгиз тууса экен. Кыз келиндери кыргыздын фигурасын сактабай, баарысы тегиз тууса экен. Кыргыздын саны көбөйүү жагынан Кытайды дагы кууса экен. Бизде асыл балдар төрөлсүн, батыр балдар төрөлсүн, акын балдар төрөлсүн, бийлик эмес, калкына жакын балдар төрөлсүн. Айтматовго окшогон даңктуунун саны көбөйсүн. Ар бир үйдүн бешиги топтобой туруп бөлөнсүн. Таш өстүрсө экен ылайым асфальт, гүл өстүрсө экен ылайым асфальт дагы, таш дагы. Ынтымакта бири бирин сыйлашсаң экен жашкары. Кыргыздардын түтүн каптабай, дайыма ачык болсо экен асманы. Акындардын айтууга саясат эмес, албетте, каадасат болсун дастаны. 4 жылдан бери эс алган депутаттардын да бул жылың иштесең экен баштары. Кыскасы, баятан бери силерге мен арызданып жатамбы? Эми айланайын калайык, көп узартпайлы макалды. Эмесе таланттуулардын баары бар, жашы да бар, каары бар. Алар да келип ырдасын, агайын тууган кабыл ал. Ак бата болсун биз үчүн, эгерден арзыса, колду чабыңар.